Коронавирус жұқтырғандардың 66-сы ауру адамдар менен байланышта болгон. Чет жактан келген 7 жарандан элде танытталган. 59 адам вирусту кайдан жұқтырып алганы белгисиз. Саламаттык сактоо министринин орунбасары Нурболот Өсөнбаевдин 19 июнга карата берген маалыматы боюнча, акыркы суткада элдет Бишкек шаары менен Чүй облусунда көп катталган. Чүй облусундагы Сокулук районунда 23 адамдан вирус анықталған. Өсөнбаев жарандарды вирусқа кайдыгер мамиле жасалууга үндөдү. Коомдук автоуналарда эл көп чогулуучу жерлерде санитардык талаптарды бекем сактап, муктаждык болбосо үйдөн чыкпоого чакырды. Социалдык тармактарда тараган Жалал-Абад шаарынын мэри Мурат Алатагаев коронавирус жугузуп алыптыр деген маалыматты шаардык мэриянын басма сөз борбору ырастады. Мэрден COVID-19 вирусу 17 июнда аныкталган. 18 июнда мэриянын бардык кызматкерлери ПЧР анализ тапшырып, азыр жыйынтыгын күтүп жатышат. Мекемеден кабарлашкандай мэрияда иш ыргагы токтогон жок жана кандай тартип колдонулары эми белгилүү болот. 18 июнда шаардык кеңеште 18 депутаттын катышуусунда жаңы төрөганы шайлоо өтүп, ага шаар башчысы катышкан эмес. Тагаев коронавирус табылганын Жалал-Абад облустук штабы да тактады. Ал жыйындарда бирге болгон облустук штабтын башка мүчөлөрүнүн абалын эпидемиологтор изилдеп жатышат. Медициналык тил менен айтканда баягы бес симптомдуу түрү деп коет экен, эч кандай симптомдору жок түрүнө кабылып, азыркы учурда амбулатордук ушул самоизоляция алынган, үй карантини алынган. Кечээ күнү эле ушул Жалал-Абад шаардык мэриясынын жалпы кызматкери, ушул 50 кызматкер дагы баардыгы анализдерин тапшырышкан, ал анализдердин жыйынтыгы бүгүн чыгат, бүгүн белгилүү болот. Араман районунун акими Курбанбек Айтыбаевтин коронавирус аныкталды, бул тууралуу өздүк булактары билдирди. Маалыматты өкмөттүн Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз катчысы Нуркыз Кадырбек кызы тастыктады. Бүгүн 19 июнга карата Кыргызстанда дагы 132 адамдын анализинен коронавирус инфекциясы аныкталды. Алардын 12'си Ош облусунда катталган. Ал эми Араван районунун акими Курбанбек Айтыбаев 13 июн күнү чыйрыгып ооруп баштаган. Кечээ 18 июнда анализинен оору аныкталды. Учурда дарыланып жатат. Араван райондук мамлекеттик администрациясы бардык кызматкерлеринин ПЧР анализ алынып, баарынын жыйынтыгы терс чыккан. Ош облусунда бүгүнкү күнгө чейин коронавирус жуктургандардын саны 286 адамга жетти. Алардын ичинен 148'и сырттан келген. Өзбекистанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 5855 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 158 учур катталган. Ал эми 68 бейтап илдеттен айыгып ооруканадан чыгарылган. Өзбекистанда карантин 1 августка чейин узартылган. Аймактардагы эпидемиологиялык абалга жараша кызыл, сары жана жашыл сыяктуу карантиндик чектөөлөр коюлган. Бүгүн 19 июнда Египеттен Кыргызстандын 47 жараны кайтып келди. 26 студент жана 21 жаран буга чейин Египетке туристтик жана жеке максатта барышып, 2020 жылдын мартынан тартып мекенине кайтып келүү үчүн кыйынчылыктарга туш болушкан. Биздин жарандар Air Cairo египеттик авиакомпаниясынын чартердик каттамы менен Каир шаарынан Алматы шаарындагы эл аралык аэропортуна келип, Бишкек шаарына атайын транспорт менен алынып келинди дешти штабтан. Бардык учуп келгендер тийиштүү медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн бекитилген тартипте обсервацияга жайгаштырылат. Бүгүн 19 июнда Бишкекке Якутиядан 170 кыргызстандык келди. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы маалымдады. Маалыматка ылайык, Якутия авиакомпаниясынын Якутия-Бишкек маршруту боюнча чартердик каттам менен Кыргызстандын 170 жаранын мекенине кайтарылды. Жүргүнчүлөрдүн тизмесине Якут жогорку окуу жайларында окуп жаткан студенттер, Кыргызстан жарандары, кош бойлуу аялдар жана балдар, ошондой эле оор илдеттери бар мекенине кайтууга муктаж болгон адамдар киргизилген. Бардык учуп келгендер тийиштүү медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн бекитилген тартипте обсервацияга жайгаштырылды. Бишкекке Индиядан Кыргызстандын жарандары келди. Бул тууралуу тышкы иштер министрлигинин басма сөз кызматы маалымдайт. Дүйнөдө COVID-19 коронавирус инфекциясынын пандемиясынан улам эл аралык жүргүнчү ташуу авиа билдирүүлөрү токтотулгандыгына байланыштуу чет өлкөлөрдөн Кыргыз Республикасынын жарандарын кайтаруу боюнча Кыргыз Республикасынын президенти жана өкмөтү тарабынан коюлган тапшырмаларды аткаруунун алкагында Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлиги менен Индия тышкы иштер министрлигинин өз ара аракеттешүүсүндө Индиядан Кыргызстандын 10 жараны кайтып келди деп айтылат маалыматта. Бардык учуп келгендер тийиштүү медициналык текшерүүдөн өтүү үчүн бекитилген тартипте обсервацияга жайгаштырылат.
Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 19 июнда бир катар мамлекеттик органдардын жетекчилеринин катышуусунда Чакан курамында коопсуздук кеңешинин жыйынын өткөрдү. Коопсуздук кеңешинин жыйынында өлкөнүн учурдагы эпидемиологиялык кырдаалды жөнүндө маселе каралды. Вице-премьер-министр Аида Исмаилованын, саламаттык сактоо министри Сабиржан Абдикаримовтун коронавирус инфекциясынан данара жайылып кетүүсүнө жол бербөө боюнча жүргүзүлүп жаткан иштер тууралуу маалыматтары угулду. Бишкектин 1-май райондук соту Дөө Чыңгыз деген кайман аты менен таанымал Чыңгыз Жумагулов боюнча 19 июнда өкүм чыгарды. Судья Адылбек Эсенбаев Жумагуловту жазы кодексинин 43 беренеси, кылмышка кошо катышуучулардын жана 248 беренеси уюшкан топту түзүү же ага катышуу менен коюлган айып боюнча актады. Жазы кодексинин 266 беренеси боюнча ээн баштык менен күнөөлүү деп таап 5 жылга түрмөгө кести. Ушул эле иш боюнча иш чексин алган Марсбек Тентиев жана Ильяс Айдикеев жазы кодексинин 43 беренеси, кылмышка кошо катышуучулардын жана 248 беренеси уюшкан топту түзүү же ага катышуу боюнча акталды. Бишкекте мотоцикл күйүп кеткенин короче Telegram каналы жазды. Жарыяланган видеодо жолдун жээгинде башын кармап отурган кишинин бир нече адам тегеректеп турганын көрүүгө болот. Алардан бир нече метр алыстыкта мотоцикл өртөнүп жатат. Кайгыл милиция башкармалынан билдиргенине караганда окуя бүгүн саат 10:00 7-апрель жана Лев Толстой көчөлөрүнүн кесилишинде болгон. Айдоочу жабыр тарткан, бирок ал жерге тез жардам кызматы чакырылган эмес. Жол кырсыгынын чоо жайы учурда такталууда. Өзгөн районунда жаратылышка эс алууга бара жаткан мектеп бүтүрүүчүлөрү жол кырсыкка учурады. Бул тууралуу өздүк булактар билдирди. Алдын ала маалыматка караганда кечээ 18 июнь күнү кечке саат 19:00 чамасында Өзгөн районунун Дөң Булак айыл өкмөтүнүн Мичурин айылынын кире беришинде жол кырсыгы катталган. Өзгөн райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы Алишер Бакышев эс алууга бара жаткандардын арасында 3 мектеп окуучусу болгонун айтып, алардын бирөө каза болгонун билдирди. Ал эми Өзгөн аймактык ооруканасынан учурда кырсыктан жабыр калган 2 бала дарыланып жатканын айтышты. Алардын маалыматына караганда балдардын абалы туруктуу, бир бейтап ооруканага келгенге чейин эле каза болгон. Ошол болсо боюнча жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү аталган жол кырсыгы боюнча тактоо иштерин жүргүзүп жатканын билдирди. Кыргызстанда социалдык тармактарда белгилүү адамдар үй-бүлөдөгү зомбулукка каршы жана аялдардын укугун коргоо боюнча акция өткөрүп жатышат. Алар социалдык тармактардагы өздөрүнүн баракчаларына зомбулукту токтотууга чакырган видеолорду «Кечир бизди аялзат, рахмат аялзат» хэштеги менен жүктөп жатышат. Интернет акцияга Жогорку Кеңештин депутаты Жанарбек Акаев, дарыгер Сабырбек Жумабеков, Төкмө акын Азамат Болгонбаев, режиссер Темир Берназаров, акын Бердибек Жамгырчиев жана журналист алып баруучулар катышууда.